Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Россиядан келген тай сатууга чыкты. Азыркы учурда Бишкекте Дордой 2де тартып атабыз. Азыр ушу кулундун маалыматын беребиз, туугандар. Давай, жетелечи. Башы дөңүрөк баштан экен. Кулундун сору жактары, арка жагы. Келе бер бияка. Токтоттучу, буттарын көрсөтүп коеюн. Азыр тайдын маалыматын дагы алып беребиз. Узун кашка экен. Туяктары. Азыр тайдын ээсинен маалыматын дагы алып берейли. Кандай, эмне болгон тай? Тайдын маалыматын берип коюңузчу. Маалыматы: Россиядан келген. Абакандан келген. Келгенине бир ай болду. Бир ай болду келгенине. Бир ай болду. Жашка 1 жаш болот. Порода полтияш. Полтияшпы? Башы дөңүрөөк экен, бир аз, э? Кочкор тумшук. Полтияшта да кочкор тумшук болот го. Азыр кандай, ден соолуктары жакшыбы? Жакшы. Ичип жегендери көндүбү биздин жанагы? Биздин аба көндү, жем жегенге көндү. Жетилегенге кичине жобошуп. Жакындатып бияка тартчы. Буту колдору таза, урулган жерлери жок. Шиштери жок бубалар, э? Жок, жок. Россиянын каеринен келген бул? Республика Хакасиядан келди, Абакандан. Абакандан, э? Бастырчы мындай, жандуу жандуу бастыр. Арка жактары деле жакшы экен. Торлор жакшы. Кайт бери. Азыр, туугандар, баасын да сурап беребиз. Тайдын өзүн бир көргүлө, алды артынан, капталынан. Тайдын баасы канча эми, баасын айтып? Баасы 130. 130 000. Кеми бар кичине. Кеми болобу? Кеми бар экен. Казакстан, Өзбекстанга жолго чыгарган жолдору бар, чыгарып беребиз. Жети областка? Жети областка дагы бар доставка. Доставка бар экен, туугандар. Мына мүмкүнчүлүктөрү бар экен, за граница. Каалаган жериңерге жеткизип беребиз деп атат, туугандар. Сүйлөшүп, ал жагын кандай кылып доставка кылат, ал жактарын сүйлөшсөңөр болот. Баасын айтып койдук. Биз номерлерин описанияга жазып калтырабыз, номерлерине байланышка чыккыла, туугандар. Жашка 1 жаш чыгат буюрса. Азыр мындайча айтканда кулун. Басып бере, машина келат, үрүп кетпе.